Германиялыктардын экологияга, анын ичинде канаттуу куштарга кылган мамилесин мына ушул көрүнүштөн деле байкасак болот. Анткени мына киши канчалык жакын келбесин, ак чардак болобу, көгүчкөнү болобу, ак куусу болобу, кишинин жанында коркпой нетпей эле жүрөт. Бул чыныгы Герман элинин экологияга, анын ичинде канаттуу куштарга кылган мамилесинин жүзү. Германия автоунаанын алдыңкы маркаларын чыгарганына карабай, элдери мына ушул көчөлөрдө мотонун, скутердин жана шайтан арбанын түрлөрү минеткен. Бул албетте шаардын биринчи бөлүгүнөн экинчи бөлүгүнө моментип тизилип турган жеринен келип эле телефон аркылуу чаар дарегин терип төлөм жүргүзгөнчө экинчи бөлүгүнө жетип алсаң болот. Ал жерге каалаган жерге токтотуп кетсең, андан ары каалаган дагы бирөө минип кете берет. Шайлоого талапкерлигин койгондор үчүн монтип бирдей мүмкүнчүлүк түзүлүп, буруштар уюштурулат экен. Негизи эле чоң көчөлөрүндө шаардын көркүн бузуучу чоң баннерлерди көрбөйсүз.